Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Бүгүн айттын экинчи күнүн АКШнын Филадельфия шаарында тосуп атабыз. Эл сүйөт, эмгек терин баалап турат. Жетелеп татынакай неберени, артылсын күндөн күнгө кайрат кубат дейт. Бир кыл эмес, азыркы жашоодо, азыркы статистикада биз 70-80ге барабыз, бир Кудай билет. Бирок ошентсе дагы 100гө чыккан апабыз келип отурат. Мына бул чоң залда отурган Кыргызстандын эң чыган кыздары, балдары. Жаратканга жакын экен айт байрамы, асыл экен. Курман чалсаң, кутуласың балелерден, башың эсен. Жаратканды унуткандын жан дүйнөсү жакыр экен. Кулдугу бар, сыймыгы бар, кыргыз эли баатыр экен. Айтыңыз маарек, айтыңыз маарек, куттуу болсун майрамыңыз. Айтыңыз маарек, айтыңыз маарек, куттуу болсун майрамыңыз. Ала тоосу бийик болуп, көкүрөккө үмүт алып, марек болсун айтыңар деп, ак батасы тунук болуп, улуулары урмат кылса, кичүүлөрү сыйлык болуп, кылымдардан келатабыз. Кыргыз деген Балбанды даярдаш. Руслан! Байке, канча килограммдар күрөшүп атат? Мына 200 да бар. Айтыңыз маарек, куттуу болсун майрамыңыз. Жеңилдесе, жеңилбесе чечпе. Үч жол катар жеңил. Айтты кандай айтып атасыздар? Айтты бүгүн эң жакшы майрамдык маанайда айтып атабыз. Алланын амири менен мынакей айлардын султаны болгон ороз айын бүтүрүп, мынакей 2 күндөн бери майрамдап атабыз. Кудай кааласа, мына бүгүн Филадельфиянын жамааты ушундай бүгүн ушундай мероприятие өткөрүп атабыз. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, азыр мынакей күрөш болуп атат. Будан кийин Оордо анан улуттук оюндар башталат. Жакшы майрамдап атабыз. Эл журтубузга аман эсендик, ден соолук каалайбыз, иштерин ийгилик карайбыз. Алла таалам эми жылы, Кудай кааласа, ушу Рамазан айын жана ушул айды бизге, баардыгыбызга майрамдоого Алла таала бизге ниет кылсын, насип этсин. Баардыгын кыргызстандыктарга, ушул жерде отурган баардык кыргыз жамаатына ийгилик каалайбыз, ден соолук каалайбыз, иштерине ийгилик каалайбыз. Аман эсен бололу, ден соолуктуу бололу, эң негизгиси ден соолуктуу болуп, баардыгыбыз эле кырсык менен аралашып жүрүп атабыз. Кырсык бөөдө кырсыктан чыгарып алалы. Динди кабыл алган могу балабызга өзүбүздүн аттан могу чапан кийгизип коелу. Браво, кол чаап коелу. Ооба, сый да бул. Келген чүкөнү, тиги кызыл чүкөнү сызыктан кырча басып туруп атып атканды муну кадамык деп айтат. Эгерде кааласа, мынтип бутун учкаштырып туруп арт көчтү чыгарып алган ал тоормай деп коет. Уратмай деген бар. Эми мунун шарттары огулу көп. Мисалы, мен азыр могу Америкадагы немеде көп эле тиги Огайодан, Нью Йорктон, немеден, бүттүк жерден эле немеге барып жүрөм да, главный судьясы болуп туруп. Кыргызстандагы өткөндөгү Кыргызстандын ошол Ордо федерациясынын президенти келгенде дагы ошол немеде болгом, ошол турнирде дагы болуп жүрүп атырмын. Жакшы, кудайга шүгүр. Эми баягы муну 36 тамга сыяктуу. Азыр түшкөнүн санап көрөлүкчү. Жаштар жеңип атат окшойт, жаштар жеңип атат окшойт. Жалпы кыргыз элим, ушул жакта жүрүп аткан, орозоңуздар кабыл болсун, айтыңар маарек болсун, дайыма күнүңөр, асманыңар ушундай бүгүнкү күндө ачык болсун, дасторконуңар кең болсун, оомийин. Күнүңөр өзгөрсүн, ар дайым жеңиштүү болуп жүрө бергиле. Балбандар, жакшылыкты аркаласын, дайыма жеңиштин гана.